Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы? Жалал Абад шаары, Ладан Кара айылында 7 соток жер даяр курулган үй менен сатылат. Баасы 70 000 доллар. Дагы ушул номерлерге чалсаңыздар, дагы келишип түшүп берет, иншалла. Бул жер, көчөнүн аты Хантеңри көчөсү. Бул жакта Сузак ПМКсы ориентир. Бул үйдүн аянтын айта турган болсок, көчө тараптан 22 метр, а ичкериге карата 32 метр болот. Эми азыр ичкери кирип көрөбүз. Хоп, дарбазадан киргенден кийин бул жакта коридор бар. Бул жакта спальня, анан душевой. Бул жакта ашкана. Бул жакта болсо мейманкана менен балдардын комнатасы бар. Негизги айта турган нерсе, бул даяр үй, эч кандай бир акча сарптабайсыз, бүткөн үй. Бул жактан болсо мына көрүп турганыңыздай чоң бир подвалы бар, сонун. Ал эми бул жакта болсо мал, кой бакканга жакшы мүмкүнчүлүктөр бар. Мындан тышкары навеси дагы бар. Хоп, дарбазадан киргенден кийин оң колдо үч комнатага ылайыкташтырылган, курулушу бүтпөгөн жер бар. Мага өтө жаккан жери, мына огород кургап калбашы үчүн мына суулар уланган жана машинаңызды сууга шланга менен улап жууганга өтө ыңгайлуу. Өтө жакшы, мага жакты бул жер.